Саламатсыңарбы! Курманбаева Айнура Шамшеевна. ИПАР компаниясынын уникалдуу продукцияларын ичип, бронхиалдык астмага айланып бараткан аллергиядан айыктым. Аябай аллергиянын көп түрү менен оорудум: бөрү жатыш, денеме кызыл ала чыккан, чүчкүргөн, көзүм кычышкан, мурдум кычышкан, көзүмөн жаш аккан. Аябай аллергиянын көп түрүн көрдүм. Ушунчалык ар түрдүү методдор менен дарыланып көрдүм: кальций глюконат жедим, кальций Д3 Никомед жеп көрдүм, өзүм кальций жасап жеп көрдүм. Аябай көп түрдүү методдорду пайдаландым. Андан сырткары Малахов боюнча тазаланып да көрдүм, раздельное питание да жасап көрдүм. Аябай көп аракет кылып көрдүм ошо аллергиядан айыгыш үчүнчү. Утур бир формасынан айыккандай болуп эле, кайра бөлөк формага айлана берди. Анан 2008-жылы 22-февралда контракт түзүп, ошол айдан баштап продукция иче баштадым. Ошо кальций, цинк, розовый маслону ичип, мына 13 жылдан бери аллергиясыз жашап атам. Аллергиясыз жашаса болот экен. Баардыгыңыздарга ден соолук каалайм.